таанышуу, баарлашуу каналдардын жооптуу модераторлору жана команда деген жерге көрсөтүлгөн да. Анан бул жака жасаштын кереги барбы? Таанышуу деген эмне дедиңер, укпай калдым. Например, кто модерирует, ошол команда мүчөлөрү деген жерге эле колонка кошуп койгом да. Анан жооптуу каналдарга модератор деп. Так, команданын кайсы жерде эле ал? Чөйрөдө. Жана ушу команда тууралуу дегенде. Ушундай. Да, в принципе, можно так и сделать. Вот получается, могу каналга бөлүнгөн адамдар, они модераторы этого канала, да, получается? Ооба. Вот давайте здесь тоже разделимся сразу. Получается, 18 кишиден у нас сколько пустой болуп атат? 8 пустой болуп атат да, получается, 8 кишини биз ошондо канча каналга бөлүшүбүз керек? 1, 2, 3, 4, 5. Бирок буларды бөлгөндө деле булар азыр встречада болбогондон кийин тияка деле келишпейт болуш керек, как вы думаете? Раз, два, три, четыре. Например, тайпалар или долбоорлор болуп атпайбы? Эджардам, Clubhouse, Nomadlist. Алардын модератордун кереги барбы, жокпу? Алардын өзлөрүнүн менеджерлери уже как модератор болуп калат да, Могу жерде мондай. Поэтому я их отдельно поставила, чтобы сюда модераторов не включали, да, что мы попросим менеджеров этих проектов самих контролировать свой этот канал, да. Получается, нам нужно здесь болгону келечек тоже проект, тайпалар бизде проект беле же эмне эле сейчас. Тайпаларда модератор керек, потому что там тайпаларда у нас получается программист, соцтармак, дизайн, кыргыз тили, жердештер, бирок проекттерде бар экен. Вот этот вариантка киргизсек болот, Может, общий келечек деген жерге коюп коебуз, ичиндегилерин в целом алып кетет. Келечекти могу жерде тогл лист кылып коеюн анда, И тайпаны ичине киргизем, контентчи, жердештер и Кыргыз Бридж Global деп. Анан бул жерге биз эмне кылышыбыз керек? Общий бир модератор. Келечекке общий бир модератор. Бир модератор жетиштүү болбойт го дейм. Бул жерге эме кылыш керек болуш керек. Ар бир немеге 4 болуп турат, 4 модератор кылсак болот. 5 модератор болсун, но келечекти координатор болуп бир киши болсун дагы, анан тайпаларды бирден бөлүштүрүп берели. Биякты болсо, чөйрөнүн модераторлору силер жана командада бөлүштүрбөңөрбү, ошолмойдон эле кете берсин. Команданын тууралуу дегенде, могу жерге бөлүнгөндөр ошол жана чөйрөнүкүнө кире берсин дагы. Долбоорлорго мы попросим менеджеров самих, чтобы они были модераторами своего канала и чтобы следили за тем, чтобы не было никакой лишней информации, никаких там различных конфликтов не было, и чтобы өздөрүнүн каналдарын өздөрү модерировать этип турсун деп суранабыз да. Болгону биз тараптан могу, бирок бул жерден жердештер тоже это канал. Вот этот жердештер, допустим, менеджер жердештер деген проекттин менеджери Жидегүл Нурбаева. Буну өзүнүн модератору кылып койсок болот да бирден. Ошо жердештерде у вас, по-моему, доступа нету, я вам сейчас покажу. Жердештердин ичинде, да, закрытый 4 канал бар. Кыргызстандан тышкарычы. Ал жерге ошол дайындалган кишилерди, кирген кишилердин арасынан эле бирден модератор тандап эметип койсок болот да. Смотрите, бул жерде вот жердештер деген канал категорияда.
Сейчас я закрою вот эти все. Жердештерден категорияда Кыргызстан он открытый канал, АКШ, Германия, Турция, Россия это закрытый канал. Да, эти каналы они будут доступны только тем, кто выходит именно из этих стран, да. Да, уже бізде, допустим, Турцияда биякта адамдар бар. Мисалы, биякта уже 15 киши ошо Турция каналында жүрөт да. Ушул жерге мы можем как модератор либо Гүлназ Шаршееваны коюп койсок болот, либо Миржа Сейженин өзүн коюп койсок болот да. Анан Германиядан там приглашенныйлар болсо, здесь уже Германияда, допустим, пока только модератор менен эмелер эле бар. Админдер эле бар, То да? получается, их переписки нам не видны, да? Да, их переписки вам друг другу не будут видны. АКШныкында здесь только вот администраторы и модераторы самого Дискорда стоят. Россияда уже 63 киши кирип кетиптир, көрдүңөрбү? Ушу 63 кишиден мы можем ушу Россиянын каналына бир 2 киши модератор кылып коюп коебуз дагы, ошол 2 киши будут постоянно контролировать этот канал и постоянно отслеживать, правильно ли все это идет по инструкции, эч кандай конфликттер жокпу деген ошондой сыяктуу мындай туура эмес сообщениялар болсо предупреждение берип же өчүрүп салып ошентип модерация кылып турат да. Поэтому я вот тут предлагаю жердештерге, не знаю, жердештерде, допустим, мисалы жердештердин өзүнүн ичинде вот тут можем вот так сделать. Здесь у нас есть 4 канала, 2, 3, 4. А нам бул жерде нам нужно вот по этим каналам пройтись, Россия, Турция, Германия, да, и попросить, кто сможет быть модератором этого канала. Как вы думаете, мы можем поставить модераторов среди самих же участников, или же мы сами будем модераторами этого канала? Жердештер бул мындай проект или командная работа эмес го. Булар жөн эле переписка, помощь друг другу болсо керек, мындай кого-то делать ответственным кылбай эле өзүбүздүн арабыздан эле кылбайлыбы модератор? Давайте. Башкалар кандай ойлойсуздар? Эмеден көчөнү агай айтты болуш керек, кажется, наоборот ошо ичинде жүргөндөн админ кылып койгула дегендейчи. Ошондойбу? Тоже надо уточнить, ошондой мен ошондой түшүндүм да, көчөнү ошо жердештерде карап аткан Айзада айым кирген болчу да, анан кандай кылабыз дегенде ошондо мен ошондой түшүндүм да, группанын ичинде жүргөндөн бирөө көзөмөлдөп турсун дегендейчи. Айзададан сурап көрүш керек да, Айзада айымдан. Ооба, мен да ошондой түшүндүм, ошондой айтып аткан. Анда вот давайте жердештерден. Нет, смотрите, я предлагаю как. Bizde берде модераторлар бар да, bizde модераторлар, допустим, модераторлар у нас зеленым цветом, вот таким цветом, вот Айзада Байчабаева, ну, мо цветтерин барды модераторлар. Ошол модераторларды ошол группага как бы координатор кылып коебуз да, бирок группанын ичинен өзүнөн эле ушул группанын модераторлору кылып койбойлу. Допустим, Айзада Бачабаеваны Россияга коюп койсок, она будет там уже выявлять самих модераторов внутри группы и тоже одновременно отслеживать, что происходит в этой группе, да? Она как бы и так ошо жердештерде да, там и так Айзада Байчабаева менен Жидегүл эже эле өкүл иштейт да жердештердечи. По-любому они будут контролировать, координировать да, бирок ар бир өлкө кийин өлкөлөр көбөйөт да. Ар бир өлкөгө мен ошондой түшүндүм да, ичинде ошо группада жүргөн ошо бирөө болсун депчи. Вот смотрите, жердештер полностью категорияга и 2 киши как бы координатор кылып коюп коелу дагы, ошол 2 координатор ар бир группага кирип чыгып, ар бир группанын модераторлорун тандап берсин бизге деген бир сунуш кылайын анда. Мейли, анда Айзада эжеге, анан Жидегүл эжеге айтыш керек болуш керек координатордун өздөрүнөчү. Бизде эртең мен как раз жердештерде как помощник болуп жүрөм.
Эртең встреча болот буюрса жердештерде. Ошондо мен жетегилүү эже менен Айзада эжеге попрошу, чтобы они определили модераторов среди этих групп. Они будут заходить на каналы, сами писать. Мы им здесь предоставим полный доступ в закрытый каналдарга. Они будут сами координировать вот эти 4-5 каналов. И плюс анын ичинен, допустим, Кыргызстанга я предлагаю там 3 человека эметкенгечи. Потому что Кыргызстанда көп эле болот да кишилерчи. А калган проекттерде бирден же экиден, Россияга 2 модератор койсок болот, а калган проекттерде бирден модератор назначать этип берсин деп суранайын анда, Бияка пока ответственныйлар Жидегүл Нурбаева. И Айзада Байчабаева, Балкыбаева эле, кандай эле? Айзада. Диана да бар экен модераторствода. Көрөбүз неметип. Жок, бирок жердештерде, по-моему, эмеле жакшы. Жердештердин немелерин өздөрүн койгон жакшы. Айзада. Бирок ошол роль модератордучу можно же так ограничить на 1 канал? Потому что биз жердештерге модератор кылып койсок, ал чөйрөнүн ичинде бүт каналдарга модератор болуп калбайбы? Жок, именно жердештерге деп туруп атайын неметебиз. Жок, могу, допустим, Германия бир модератор тандайбыз да. Ага биз деген башка цвет берип, башка роль берсек болобу? То есть у него будет доступ только Германияга и Кыргызстанга. По остальным каналам у него не будет доступа. Но если он желает, он может присоединиться к остальным каналам как просто участник. Допустим, он может модерировать Германияны. Вот смотрите, я вам покажу здесь роли. Так, сейчас. Вот у нас роли есть, допустим, мынакей. Германия, Турция, АКШ деген өзүнчө ролдор бар да. Мы им просто ограничим доступ. Допустим, эгер Бактыгүлгө АКШга роль берип койсок, у него будет доступ к АКШга и Кыргызстанга, но у нее не будет доступа Турция, Германия, Россияга. Ушундай болот да? Болду? Бирок будан тышкары башка чөйрөнүн башка каналдарына доступтары болот. Болгону ошо жердештерден эле могуларга доступу жок болот да. Түшүнүктүү. Так, Жидегүл Нурбаева, и что я хотела написать? Айзада Байчабаева или Байназарова или фамилиясын потом. Давайте вот так сделаем. Просто чөйрөдөн эле иштеп көрөйүнчү. Байчабаева. Байчабаева, Ай менен эсептейм. Айзада. Y менен жазсаңыз Ай дегендечи. Айзада. Айзада Байчабаева экен. Нурбаева менен ошондо Айзада Байчабаева болот. В общем, жердештер боюнча бүттү. Анан могу башка каналдар боюнча у нас башка категориялар боюнча получается, смотрите, контентчиде здесь в основном проекты. Здесь тоже получается менеджерлердин өздөрүнө эле модератор кылып койсок болот. Сами менеджеры. Сейчас эле жазайын. Менеджерлер.
өздөрү модератор болсун. Тайпаларда тайпаларда бизде команданын немеси менен кетебиз дедик, таблицасы менен, чөйрө командасы. Туурабы? Кыргыз Bridge Global'da, так, где он? Кыргыз Bridge Global'da. Здесь тоже, получается, сами же менеджеры будут модератор. Теперь могу чөйрө боюнча нам команданын ичинде нужно распределить тайпалар менен чөйрөлөрдө ким модератор болот депчи. Могу нерсени мен кале жылдырып коеюн, Мону биз чөйрө командасы бүтүрөт да. А бул туруп берсин ичинде. И давайте теперь пройдемся по команде. Таанышуу, жардам берем, жардам керек уже алынган. Мгм. Кошулууга кереги жок болуш керек. Сүрөттөргө кереги барбы, жокпу? Сүрөттөргө кереги жок. Вот смотрите, таанышуу, баарлашуу, жардам берем, жардам керек, Таанышууга керек. Буну уже Каухар эже алган болчу. Баарлашууду алды беле? Ушу баарлашууну ала элек го эч ким. Баарлашуу деген Эч ким алды экен. эч ким алды экен, Баарлашуу керек экен бизге. Потом сейчас минуточку, могу жерде мен жазып алайын мэрге сразу эле, чтобы не было головоломки. Таанышууда у нас идет Каухар эже. ооба, таанышууда мен. Хорошо. Теперь дальше таанышууда сиз болсоңуз, баарлашууду ким ала алат? Баарлашуу деген эмне жөнүндө жазчу элек бу жерде? Ал общий чатта. Общий чат. Хорошо. Давайте мен алайын общий чатты. Эмеге команда деген жерге эме деп койгом, жалпы депчи, на все. Жалпы деп койдум, мейли, без проблем. Ооба, тиында через запятую жазып коебуз да. Да, ким кошулат баарлашууга? Мен анда баардыгына кирип эмете берем. Баарлашууну алгыла бирөөңүздөр. Мени жаза бериңиз анда. Башка желающийлер жок, наверное. Гүлназ. Гүлназ Шашиева, Гүлназ Шашиева. Бактыгүл, анан таблицага, если у вас есть возможность, параллельно таблицага деле кошо бергиле, ким алгандар, Эртең менен көчүп койсом болобу? Хорошо. Шаршеналиева кечирип коебуз. Теперь баарлашуу жардам беремге. Диана алган болчу, жардам берем менен жардам керекти экөөнү тең. Хорошо, Диана кетти. Жардам берем, жардам. Диана Жусупбекова, Здесь тоже Диана Жусупбекова. Потом Рахматка кереги жок го дейм, В принципе, здесь можно и не контролировать. Мой экөөнү алып таштасак деле. Өткөндө бирөө болсо ушуну баарлашууга жазып коюптур, рахматынча мен личкасына жазып айткам, эми Рахмат каналына жазып коесузбу депчи. Буну жалпы ролду алгандар модерацияга жазып кое беребиз,
У кого будет время, кто убагында көрүп калса, какую-то ошибку личкасына жазып, эме. Бул сиз туура эмес жака жазып койдуңуз, бул жака жазып коюңуз деп жазып коелу, жалпы деп коеюн. Сүрөттөргө, в принципе, не надо, жака сүрөттөр эле жүктөй берет да. Сүрөттөрдү алып койсок болот, в принципе. Так, теперь давайте тайпалардан пройдемся. Чөйрө бүттү. Тайпалардан программалоо боюнча тайпалардан у нас получается здесь биякты көчүрүп чыгайын биринчи. Программа, соц тармак, дизайн. Программалоо, соц тармак, дизайн. Кыргыз тили жердештер. Кыргыз тили жердештер. Анан жарандык эки Бир эле го. Жок, эки жарандык эле экен. Так, вот смотрите, теперь программалоо боюнча кто из нас может взять? Команданы көрөлүчү, кимдерибиз бар экен? Ал жака деле обязательно программист болбош керек да. Не в тему жазгандар деле будем модерировать, да? Да, вот не в тему, кто не по теме пишет. Ким ала алат? Контролдогонго. Давайте жалпы эле мындай кылып коелучу анда, я предлагаю. Жалпы эле ушул тайпага эгер бирөө туура эмес не в тему жазып койсо, жалпыбыз кто увидел, тот ему личку будет обращаться и писать. Что думаете? Бирок эме мындай эме бар экен да, минус. Например, баардыгыбыз бир моментте жабылып жаза калсак, анан тиги человек испугается, эмне кылып ийдим депчи. Бир четинен мындай бир модератор койгонубузда тура экен да. У нас сейчас сколько человек? 9 человек сидим. 1, 2, 3, 4, 5, 6 человек бар экенбиз. 6 кишиге бөлүш керек экен. Ошондо получается, смотрите, Диана уже алды, Гүлназ эже алды, Каухар эже алды. Бактыгүл Программалоону мага бере бергиле, мен карай берем анда эле. Эчтеке болот. Мен өзүмө жалпы деп жазып койгом, бирок мындай каналда эле жазып кое бересиз го анда. Соц тармактарды Бактыгүл силер жазайын, Так, эмени ким ала алат? Дизайн боюнча. Кайыргүл Манапова жок де. Өзү бар болчу, бирок ал ошо жетишпей атат го. Бияктан ким кылып бере алат? Контролдоп. Элмира эже, сизди кое бербейинби? Макул. Туура эмес бирөө жазып койсо, акырын личкасына кайрылып коюңуз сиз, Кыргыз тили боюнча Жамбулатова эже. Каухар эжени коелу. Каухар эже коеюн. Каухар эже менен Жамбулатованы кое берейин, Кыргыз тилчи эже да ката жазса, мондай жазса. Кайсыга? Кыргыз тилчиге? Кыргыз тилине. Ал жанагы эмеде чөйрөнүн ичинде, неме Дискордто. Мен үйгө коноктор келип калган, кечиресиздер, наушник салып алып отурам. Жердештерди мен алайын, мен неметем, өзүм контролдойм. Биз ошондо эмне кылабыз? Мен кыргыз тилинде эмнелерди карайм? Мисалы эже мындай да, кыргыз тилгечи бирөө бирдеке жазса да, допустим, не в тему, кыргыз тилге тиешеси жок бир нерсени жазса, акырын личкасына жазып, сиз туура эмес жазып койдуңуз, сиз жазган сообщенияңызды, мисалы, дизайн каналына жүктөшүңүз керек деп, акырын кайрылып оңдоп коюш керек да. Анан өчүрүп коюш керек, тигини. Анан тияктан өчүрүп коесуз. Анткени силерде как модератор болуп, силерде биякта доступ бар да. Өзүңүздөр өчүрүп койсоңуздар болот могу жерден эле. Еще могу байкасаңыз, Азамат агай hard skills, soft skills деген эмне деп тема козгоптур да.
контент деп биз бул жума ушундай сөздөрдү да козгосок болот экен да могу каналдаргачы. Болот. Кипиш создавать этиш керек, бирок менде убактым жок создавать эткенге. Кимиңиздерде бар. Мен да кеде кирип создавать этип турам кипишти, анан бирок эметкенге постоянно убактым болбой атат да, болушунча көңүл бурганга аракет кылып атам, бирок, к сожалению, времени нет. Ооба, постоянно болбосо да ким бошогондо убакта ошо могу биякта чөйрөчүлөр эметип койсо ошол деле болуп турат. Пока киши көбөйгүчө. Эле бир сөздүн эле эмесин ыргытып коюш керек, кайрмак илип коюш керек, анан болду, ошондон ары өздөрү менен уланып кетишет. Кимиштин убактыбыз болсо кирип ошондой бир эме ажиотаж кылып турайлы болушунча, чтобы хотя бы жаңы келген чөйрөчүлөргө понятно было, в чём суть нашей платформы, да. И жарандык аракетке кимди жазайын? Кимдер калды? Жалпы деп коеюн, жарандык аракет бизде обычно бул тема очень пассивный тема, да. Плюс контролдоп турайлы, по-моему, все. Теперь смотрите, давайте как мы сделаем. Могу жердештер боюнча мен эртең встречадан сообщение берем, задание берем биякачы. Контенти боюнча менеджерлерге жазып, менеджерлер менен встреча кылып түшүндүрмө кылып бере турган бир киши керек болуп атат. Биякта мисалы биз өзүбүз ала турган болдук, мо графаныч, бул бияка тийишпей эле коелу. Нам нужно теперь распределить, но келечек боюнча, келечек да бар да айтмакчы, келечекте канча долбоор бар? Биякта да немелер бар экен. Биякка да бир киши дайындаш керек экен. Биякта менеджерлердин өздөрү деп сүйлөшпөдүкпү, Бул проектта. Мындай болот бул анда. Мындай болот. Буну болсо делаем эме. Жок, бул тогл лист менен кала берет. Келечек тоже проект. Только здесь будет turn into heading 2 болот. Нет, heading 3 экен. Менеджерлер өздөрү модератор. Жердештер боюнча мен неметпейин, мага болгону долбоорлорду боюнча Азамат агайды сурап көрөбүз, же өзүбүз эле кылган жакшыбы? Могу жерге 3 киши керек да, 3 киши ушул категориядагы тиешелүү проекттердин менеджерлерине кайрылып, инструктаж өтүп, ушундай болот, ушундай туура эмес немелер болсо өзүңөр контролдоп, модерация кылып тургула деген информацияны жеткизип коюш керек болот да. Ким кайсы категорияны ала алат? Бардыгын менеджерине бирдей эле текст жөнөтүп коебуз да, э? Хотите бирдей текст жөнөткүлө? Хотите просто Zoom встреча кылып, инструктаж кылып койгула? Давайте решим. К сожалению, бул эмем дагы, ссылкам дагы получается лимитный болуп калат экен, через 9 минут өчүп калат. Да, бир жолу жолугушайлы, анан ошо менен бүтүрөйлү, Давайте. Диана, можете безлимитный жөнөтүп бере аласыңарбы силер? Эмки ссылканы силер жөнөтпөйсүңөрбү? Мен 2 аккаунтумду попробовала, экондо тең лимитный болуп калды что-то. Окей. Давайте решим. Бир текст менен жөнөтөйлү, но этот текст мы должны отправлять не в Discord, а именно в Telegram-каналы. Поэтому у нас у всех нету доступа к их Telegram-каналам, поэтому предлагаю просто общую встречу организовать, допустим, мисал, контентчи категориясы боюнча у нас сколько там контентчиде проектов? 1, 2, 3, 4, 5,
5 проектов, 5 проекттин менеджерлерин бир күнү Zoom'га чакырып, мисалы Гүлназ Шаршеева жоопкерчиликти алса, сиз ошо бир күнү ошол 5 проекттин менеджерлерин чакырып, кичине инструктаж кылып, эметип дайындап коесуз да, болду. Анан ошо менен ваша задача. Эмнени инструктаж кылат, эмне жөнүндө? Дискорддогу жанакы эме модераторствону эле өзүнүн эмесине ошо тартипте көзөмөлдөп тургула депчи. Мне Ооба. кажется, этот Zoom'га чогултпай эле мындай жөн эле даже Дискорддон ошо менеджерлерге личный сообщение эле жиберип койсо болот. Сообщение кетирип эле. Сообщение кетиресизби? Анда давайте ошо давайте придумаем один общий текст, анан ошол общий текстти могу ар бир эмеге категорияга 3 кишини бөлүп берейин. Ошо 3 киши ар бир категориянын проекттин менеджерлерине личкасына жазып койсун. Мага үчөөнүн любой бирөөсүн бере бериңиз. Мен анда эртеңки текст жазып эметип коем. Эметип менеджерлерин таап, анан жиберип коем Дискорддон элечи. 2-3 сүйлөм эле болот да, ошо Дискорддогу өзүңүздүн группаңыздагы тартипти там көзөмөлдөп турасыз беле деп, ошондой сыяктуу эле. Ошондой сыяктуу. Кыргыз Bridge Global'га ким кире алат? Экөөнүн тегинде мага жазып кое бериңиз, анда мен жазып коем. Яна Юсупбекова. Имени дагы, келечекти дагы, Хорошо, давайте теперь долбоорлорду предлагаю. Мы сами будем отправлять или же эртең daily встречада ким катышса ушундай сунуш киргизип, бирок daily встречага не все менеджеры катышат. Лучше в личку каждому, да, написать. Что думаете? Телеграмда для менеджеров отдельная группа бар го, может ошол жака жазабыз? Давайте. Мага текст дайындап бергиле анда, мен ошол жака ыргытып коеюн. Эртең Гүлназ эже жазса, баардыгыбыз бир сыйра өзүбүздүн кошумча алымчабызды кылып туруп анан ошол Гүлназ эже телеграмга текст ыргытып коюңуз, анан жалпысынан эметип, мен биякты телеграм каналга ыргытып коем. Хорошо, макул, эртең жазып коем. Вот, да, все, вроде бы по чөйрө мы вопрос решили, да, получается. И эртең Айжамал Жамбулатова, сиз эме кылып агайдан сураштырып, анан встречага чакырып көрүңүз, анан ошо встречадан кийин уже, наверное, будем дальше работать, По Дискорду, по-моему, все вопросы решили. Туура элеби, Ооба. Все, тогда переходим немеге. Я думаю, на сегодня хватит. Что думаете? Да, наверное. На сегодня ушу менен встречаны бүтүрөйлү. Нам теперь осталось только ждать встречи с Азамат агайым. И потом Инстаграм боюнча, Телеграмда обсуждение болуп атабыз. Биз уже тияктан сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Чөйрө боюнча вроде бы все вопросы решили. Или я что-то забыла? Бир суроо бар. Эртең мененки таңкы жолугушуу болуп атат го, ошол кайсы долбоорго кирип атат? Ал деген ошо чөйрөнүн немесинде алкагында жүрүп атат. Вот тут агай таблицаны илип койду. Эртең Гулира Калыкова менен болот таңкы жолугуш. Эртең мененки саат 9дабы, 11:30. 11:30. Мероприятие жазылды. Буну агай өзү түзүп атат, по-моему, насколько я знаю. Календарьды да агай түздү, анын ичинде керк нерселерин мен жазып коюп атам да, конокторду агай өзү чакырып атат. Ошондой. Ичине бир нерсе болсо мен жазып атам да. Эме мероприятие деген жак көрүнбөйт бекен, админдерге? Мындай көрүнөт бекен, силерде чыгат бекен, одно событие деген карап көрүлөчү Дискордуңарда. Просто эң үстүндө болуп эч ким особо көрбөй калып атышат болуш керек, мне кажется. Бирок телефондон киргенде болбойт экен, көрүнбөйт экен.
Только получается эмеле. Жоқ, я вот телефона захожу, он у меня там бар, да? Или кандай болот атат, или из-за того, что агай этот мне этот дал доступ, может, поэтому мне Телефондан видно. көрүнөт экен, мен да азыр кирип карап чыктым, көрүнөт экен. Хорошо. А у меня что-то не показывает. Ну-ка, давайте башка телефонда көрөйүн азыр. Бар экен. Бар экен. Просто мне тут перезагрузку надо. Все, көрүнөт экен. Мероприятие көрүнүп атат. Все, бардышка эле көрүнүп тур да. Анда эми Айжамал эже, сиз текшерип көрүңүз өзүңүздүкүн. Меники да Кичинекей болуп көрүнүп калат экен, аябай кичинекей болот экен, бирок эң башында турат экен да. Ну все, тогда спасибо всем за сегодняшнюю встречу. Эртеңки агайдын фидбегин угайлы, анан кийин, исходя из этого, дальше будем действовать. Могу жерде еще один у меня вопрос. Смотрите, эрежелер деген жерге, может, мы просто эрежелерди бияка включим, как общий Текстовый текст. вариант, да? И, допустим, Жылдыз академияда бар го, могу жерде бизде раньше было правило деген, rules деген. Момундай сыяктуу кылып киргизип койсок болот да, момундай кылып оформлять этип. Агайга айтып көрөлү, анткени тетиги эме Notion ссылкаларын агай өзү койду эле да. Ошону айтам. Ооба, бирок ичинде аябай узун да эрежелерчи. Анын баарын кантип алып чыгабыз, билбейм. Аябай узун болуп калчудай да. Через 2 минуты закончится, ага чейин бүтүрүп алайлы азыркы турла эрежелер. Агайда кайсынысын аларын билбей анан кийин ссылка эле коюп койдук окшойт. Анда бияка нужно именно ошо эрежелердин эле ссылкасын жөнөтүш керек да, анткени агай бияка чөйрөнүн ссылкасын жөнөтүптүр, аны направляет на главную страницу, и потом отсюда надо эрежелер нажимать. Агайдан сурап көрөйлү, встречадан эрежелерди эле прямой эле ссылкасын жөнөтөлү деп. Жок, ошо биринчи ссылка ошо эрежелерге прямой алып чыгат, а экинчиси болсо көргөзмө дейт да. Аны мен байкабай калыптырмын. Все понятно. Все тогда. Так, бияка киргизе турган болсок, слишком много эрежелер экен чын эле. Лучше ссылка менен эле неметкен жакшы. Все. Ладно, всем спасибо. Всем спокойной ночи. Ждем ответа от агая. И потом немецкие эрежелерди ким түздү эле? Все, ладно, всем спасибо. Спокойной ночи. Жакшы жатыңыз. Сизге рахмат, барыңарга рахмат. Телеграмдан сүйлөшүп турабыз, Ага. Давайте. Все, спасибо всем.